Ассалам алейкум, арыбаңыздар, достор. Мына жаз жарыш дегендей эле кошуналар, өзүм огородко чыгып оокат кылып аткан кез. Мына ушул жерде, Каракол шаарында буйрутма берсеңер, үйүңөргө келип, мындай бутап, обрезка кылып, алмаларыңарды бутап, өрүктөрүңөрдү бутап, сонун жасап берет экен. Биякта Султан деген жигит экен. Анан азыр мына бир, эки, үч, төрт, бир баш аяк бир 10 түп, 10 түптөйдү жасатам. Анан азыр жыйынтыгын дагы тартып кошуп коем. Анан кимге керек болсо, номерин да описанияга жазып коем. Азыр мына бир эки алма бар, тети вишнялар бар, норикилер бар. Анан кимге керек болсо, жакшы маалымат, достор. Азыр мына кол менен келип туруп эле зыңкылдатат экен, результатын көрсөтөбүз. Мына, достор, жанакы обрезчик кыйыштырып атып бүтөйүн деп калды. Огородум ачыла эле түштү. Алма, өрүктөр батасын берип атат окшойт. Анан тиги обрезчик бала да кыйын экен. Азыр эми мына могул шпурт, анан аркы колерованный вишня калды. Достор, мына акыркы өрүк калды, муну таарып күтүп атат. Номерин калтырып коем, барыңар, чалыңыздар, кайрылыңыздар.